Программабызды улантабыз достор, бизге келген кийинки коногубуз бар. Атыңыздарга бардыңыздар билесиздер. Атын атап деле кереги жок. Бул кишини жалпы кыргыз эли сыймыктанып тааныйт. Өмүрбек Андарбеков агабыз бизде бүгүн конокто. Саламатсызбы? Саламатсызбы? Кош келипсиз. Тууган күнүңүз менен деп баштайлыбы дароо эле. Мынакей биздин таң атпай сизге белегибиз бар. Рахмат. Жакшылыкка кийиңиз. Рахмат. Сизге ушундай белек. Эң сонун. Чоң рахмат. Тууган күнүңүз менен ден соолугуңуз чың болсун. Бар болуңуз, бактылуу болуңуз, чыгармачылыкта болобу же өзүңүздүн кесибиңизде болобу, ар дайым ийгиликтердин үстүндө жүрүңүз, жана үй бүлөлүк бакыт болсун байке. Чоң рахмат айтканыңыз келсин. Сиз кандайсыз? Жакшысызбы? Үйдөгүлөр кандай? Ден соолук кандай? Чыгармачылык жакта сизди деген аябай сейрек көрүп баштадык. Эмне себептен дегендей аябай сагындык сиздин ырларыңызды. Өзү кээ бирде ушинтип сагындырып, анан кийин элге кайра бир жаңы дем менен, жаңы ырлар менен чыксаң, элдин дагы мындай суусап калганына жооп болуп, ойлойм, ырдын дагы деңгээли, сенин чыгармачылыгыңдын сапаты дагы бир керектүү деңгээлде болот да. Анан ошондуктан бир жагынан баягы клиптерди чыгарыш керек, ырлар чыгарыш керек, рейтингди кармап туруш керек деген ойлойм, кичине мындай элдин сенин чыгармачылыгыңа болгон жакшы ырдын иштелип чыгышына короткон мөөнөтүң ушунун баардыгына маани берсе, ойлойм, бир гана бул менин чыгармачылыгымдын кадамы эмес, бул кыргыздын маданиятынын өсүшүнө кандайдыр бир өбөлгө түзөт себеп дегенде ойлойм. Мага окшогон, менин байкелерим, эжелериме окшогон чыгармачыл жолдо жүргөн кишилер көп өсүп келаткан балдарга, кыздарга үлгү да. Анан кийин ошондуктан үлгүнү көрсөткөнгө жараша ойлойм, жакшы сапатта көрсөтүш керек деп. Жакшы, анан кийин айтып өтүңүзчү. Ушул негизи эле бүгүн туулган күнүңүз болду. Канчага чыктыңыз? Анан кийин баягы туулган күнүңүз жылдагыдай болуп атабы? Кантип башталат негизи? Өзү мен 34-кө чыктым, Кудайга шүгүр. Анан эң башынан эле өзү мен туулган күнгө көп чоң маани бербейт элем. Анан бир гана ушул мен аябай тууганчымын. Туугандарым көп, аябай аларды барктайм, жакшы көрөм. Анан аябай достчумун, досторум өтө көп. Анан ошол досторумдан, туугандарымдын эле куттуктоосунан эле бир майрам болуп кетпесе, мен өзүм эч качан бир майрам кылып, бир атайын элди чакырып, ушинтип эч качан өткөрбөптүрмүн да. Анан ошондуктан жыл өткөн сайын туулган күндүн мааниси башкача болуп калат экен. Неге дегенде, мисалы буга чейин мен бир бойдок болуп жүрсөм, анда баягы адамдын көңүлү табити да башка тарапта да. Ал эми үй бүлөлүү болгондо ошол үй бүлөңө көңүл буруп, балаңа көңүл буруп, кызыңа көңүл буруп, ошого ойлойм, кээ бирлер баягы жылына мисалы 8 март деп туруп аялын же карындашын же апасын 8 мартта эле куттуктаса, ойлойм, эркек киши күнүгө куттукташ керек. Ал эми сен туулган күнүңдө бактылуу болуп, мынтип кубаттанып жүрсөң, ойлойм, күнүгө сен кубаттанып жүрүшүң керек, бактылуу болушуң керек. Күнүгө туулган күн. Анан ошондуктан мен ойлойм, ар бир күнү майрам. Ошон үчүн мен ойлойм, баягы бир күндү баса белгилеп туруп, ошол күнгө кандайдыр бир чоң маани бериш, бул кичине өзүңдүн ойлойм, ушу жашоодон ала турган рахатыңды бир мындай чектеп коюу да. Жакшы, анан кийин баягы махабатым деген ырыңыз барбы? Радиолорго келип элге чыгаликтен биринчи мен уккан, биринчи номер, биринчи көрөрманыңыз десем да жаңылышпайм. Баягы жакшы көрүп, азыркы күнгө чейин жакшы угуп келатабыз. Ошол ырдын тарыхына кайрылсак, канча жыл болуп калды, ким жазды эле, кандай болду эле? Буну Эрбол деген менин досум бар. Ошол Эрбол деген жигит ошол ырды чыгарган, бирок ал ыр орус тилинде чыккан. Анан мен баягы орус тилде ырдабагандыкка байланыштуу ал жигиттен обонун сатып алгам. Баягы автордук укуктары менен, бардыгы мененчи. Анан ага Кыялбек Урманбетов деген байкеме барып, байке бул ырдын мааниси баягы берки сүйүү жөнүндө болгон ырларда кайгырып, үзүлүп, жарылып, андай эмес, сүйүүнү даңазалай турган ыр болуш керек деп түшүндүрсөм, ал агабыз абдан оюндагыдай кылып жазып берди сөзүн. Анан ошодон кийин элге ырдап чыкканда мен бир нерсеге ыраазы болгонум, чынында сүйүүнү даңазалаган нерсени жүрөгүндө сүйүү болгон же мурун сүйүп көргөн адам бул ырды 100% түшүнөт экен, 100% өзүнө сиңирет экен.
Анан ойлойм, сен биринчи күйөрман болгондон кийин ойлойм сен жүрөгүңдө бул махабат болгон. Кимдин жүрөгүнө махабат болсо, ошол ырды азыр деле барды. бүт маңызы менен түшүнөт да. Ошондуктан ойлойм сөзү да шайкеш келген аябай. Өзү ырлар ушундай болсо дейм да. Бирөөнү баягы ырында өлтүрүп коюп, бирөөнү айрылып калып, бирөө кайгырып калып эмес, жакшыга үгүттөй турган, адамдын көңүлүн жакшыга бура турган, адамга махабаттын кичинекей махабат болсо ошону мындай дүүлүктүрө турган жакшы мындай ырлар болсо да. Жакшы, бул ушу андан кийин көптөгөн тойлордо, слайд шоулордо, лав сторилерде коюлганын көрдүк, аябай сүйүндүк. Негизи бул чынында эле бактылуулукту, чыныгы махабатты даңазалай турган чыгарма болгондо. Гимн болуп калды десем да жаңылышпайм. Туура, рахмат сизге Өмүрбек байке, кызыктуу маегиңизге. Бүгүнкү жазыңыз, ушул жазыңыз сиздин дагы көптөгөн жаз тоозуңуз ушундайлардан. Ушул жаз сизге эң жакшылыкты алып келсин, бүткүл жакшылыктарды алып келсин. Сизге чын ден соолук каалайбыз. Юбилейиңизге бакыт. Жакшы өткөрүңүз, жеңеме салам айтып коюңуз, үйдөгүлөргө салам айтып коюңуз. Келтириңизге рахмат. Чоң рахмат. Ийгилик силерге да. Рахмат.